Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Мен Кубатбек Орозов, сиздер менен дагы YouTube'да баарыңыздарды көрүп тургандан кубанычтамын. Өткөнкү видеомда аябай жакшы реакция бердиңиздер, жакшы просмотр алды. 5 күндүн ичинде 50 миңден ашык просмотр, 1000ден ашык лайк жана 700ден ашык комментарий болду. Баардыгыңыздарга актив көргөнүздөр үчүн рахмат айтам. Жана ошондой эле бул видеонун ушунчалык реакция алган, ушунчалык просмотр алгандагы бир себеби бул биздин Россияда жүргөн кыргыз мекендештеринен, президент Садыр Жапаровдон жана биздин тышкы иштер министринин үмүтү бар экенинен кабар берет. Мен ойлойм, биздин билгү өкүлдөрү дагы менин видеомду көрүшкөн болсо, мигранттар жаатына да кичине бир ойлонуп, өздөрүнө бир тыянак чыгарат деген ойдомун. Бүгүнкү видеодо болсо мен силерге реестр боюнча жана ошондой эле Россия территориясындагы экономикалык абал, кризис боюнча жана ошондой эле бул кризистин айынан биздин мекендештер, мигрант мекендештери кандай залакат издейт жана биздин мигрант мекендештер эмне кылыш керек. Мигрант мекендештер менен кошо кичи бизнес кылган мекендештерге дагы өзүмдүн бир кептерими айтып кетейин деп, ортого салайын деп турам. Баягыдай эле жөнөкөй свободный форматтагы видео. Мен ойлойм, бул видео силерге жакты. Ушундай форматтагы жакты деп ойлойм. Ошондуктан видеого лайк басабыз жана каналга подписаться болуп, башка мекендештерге ушул видеону таратып коесуздар деген үмүттөмүн. Негизги темага өтөрдөн алдын, урматтуу мекендештер, өткөнкү видеодогу силердин калтырган комментарийлер тууралуу бир өзүмчө бир реакция кылып айтып кетейин. Аз эле. Биринчиден, мени колдоп, Кубатбек азаматсың, алкыш айтабыз деген мекендештерге ыраазычылык, өзгөчө рахмат айтам. Андан экинчи типтеги комментарийлер булар түшүнбөдүк дегендер болуптур. Эмне жөнүндө айтып түшүнбөдүк дедик, анан звук начар дегендер болуптур. Түшүнбөдүк деген мекендештерди мен билем. Эмне үчүн түшүнбөгөн себеби көпчүлүк мекендештер, мен статистиканы карадым. Көпчүлүгү подписчиктер эмес экен. Менин YouTube каналымдын подписчиктери эмес. Ошондуктан азыр көрүп турган мекендештер, подписчик болбосоңуздар, подписаться кылып басып коюңуздар. Мен ойлойм, башка видеолорду көрүп турсаңыздар, жана биздин Telegram каналга кирип, Telegram каналдан менин видеолорумду, постторумду окусаңыздар, мен ойлойм, мени түшүнө баштайсыздар депчи. Биринчи уккан адам чынында мени түшүнбөшү мүмкүн. Мен өзүм деле жанагы кандайсың, Мыдырыс Исаков эмесмин. Же дагы бир башка атактуу эмесмин. Мен эми кандай десем, свободный форматта сүйлөйм, өзүмө жаккан, өзүмдүн тембримде, өзүмдүн уровеньде сүйлөйм. Ошондуктан кийинки видеолордон баштап мени түшүнүп баштайсыздар деген ойдомун. Анын үстүнө туура микрофон дагы жакшы болбой калыптыр, звук жакшы чыкпай калыптыр. Бул техникалык моменттер. Жаңы микрофон алайын деген оюм бар, ниетим бар. Эң башкысы, урматтуу мекендештер, бул видеолордун чыгарып атканын себеби бекеринен эмес. Мен 3 жыл бою ушул мекендештер менен иштешип келатам. Мекендештерге эмне керек экен, эмне проблемасы бар экенин мен билем. Жана ошон үчүн мен өзүмдүн идеяларымды, өзүмдүн сунуштарымды ошол свободный форматтагы, без монтаж эмес, азыраак монтаждагы, мындай, в общем, не очень красивый, не очень мындай кандай супер-пупер реакция, мындай эффект жок болсо дагы ушундай видеодо силерге айтып берейин деп атам. Жана менин сунуштарым, мен ойлойм, сиздерге жардам берет мекендештер. Ошондуктан мени колдоп каналга подписаться болуп калыңыздар. Эми 28 миң подписчик мен үчүн аз. Мен ойлойм, биз подписчиктерди дагы көбөйтүшүбүз керек. Ошондуктан көпчүлүгүңүздөр подписаться дегенди басып коюңуздар. Анан дагы негатив деген комментарийлер көп жазылды. Көп эмес, эми жазылыптыр да. Анан ача-мычасынан көз түшүп калды. Негатив комментарийлерге мен өзү 3 жылдан бери ушундай видео чыгарам, бирок көңүл деле бурбайм, реакция да бербейм, ответ да бербейм. Бирок мен ушул видеодо биринчи жана акыркы жолу айтып коеюн. Кандай десем, мен негатив комментарийлер менен мындай иштешип, аларга реакция кылып, аларга кайрадан башкача кылып, просмотрду көбөйтүп, комментарийди ан сайын көбөйтүп, анан акча иштей калып, реклама чогултуп алып, акча иштей калайын деген оюм жок да. Мен кээ бир комментарийлерди окуп, жанагы TikTok'тогу сөгүнчөк Бауыржан менен Каныбекти туура эле түшүнүп баратам да, бирок алардын деңгээлине түшпөйм. Негизи менин максатым, тактикам, стратегиям башка. Ошондуктан мен окуп кала турган болсом, мен удалить этип, заблокировать этип салам айлардычы. Жөнөчө мага кереги жок андай. Подписчиктин дагы, андай мекендештин да, пускай андайлар ошо башка жактан өздөрүнүн жумуштарын издеп ошол жактан видеолорун көрө берсин, мага кереги жок андайлардынчы. Кыскасы жакса көргүлө, жакпаса жоголгула да. Ошол мен силерге айта турган сөзүм. Мен башка силерге бул темада
Сүйлөбөйм, эгер көрүп кала турган болсом, заблокировать и удалить, жок болосуңар. Ошол эми негизги тема тууралуу айтып кете турган болсом, реестр маселеси. Реестр маселесинде эң көп айтылган суроо, эң көп айзатка берилип аткан суроо, актуальный суроолордун бири бул реестрге түштүм, бул запретпи, запрет эмеспи деген. То есть Кыргызстанда жүрөм, реестрдемин, чыкпай атам, Россияга кирсем болобу деген дагы суроолор көп келип атат, бирок ал суроолорго жооп айтылбай жатат. Мен ушул видеодо айтып кетейин. Реестрге түштү дегени бул запретке кирди деген эмес. Бирок эки жагдайда гана реестрге түшүп Россияга кире албай калышы мүмкүн. Эки жагдай. Кайсы жагдайлар? Биринчиси, эки штраф алсаңыз, чорный списокко кирип калсаңыз, анан ошол чорный списоктун айынан сизди реестрге киргизген болсо, ошол учурда сиз кайра кире албайсыз Россия территориясына. Ошол срок бүтмөйүнчө. Бирок срок амнистияга кийлешип калышы деле мүмкүн. Автоматом түшкөндөрдү автоматом кайра амнистия кылып чыгарат. Ошон үчүн чорный списоктон өзүңөрдү текшерип туруңуздар. Бирок чыгарып коет, Россияга кирип кетесиз. Маловероятно, бирок возможно. Бул дагычы. Андан кийин эки штрафыңыздар бар, бирок печат бастырбай деле түшүп калышыңыздар мүмкүн. Реестрге түшкөнүңүздүн себеби печат болуп калышы мүмкүн. Мурун эки штраф незначительный, жанагы автобуста кетип атып, метродо бир жерден алган штрафтарды кээ бирде булар базага киргизип, анын айынан чорный списокко түшүрбөйт. Анан эки штраф алдым эле, кокой мен реестрге түштүм. Анан мен ошон үчүн эми кире албай турбаймынбы, Кубатбек айтты деп ойлобоңуздар. Биринчи кезекте МВДнын сайтына кирип, прием обращения деген жеринен хат жазсаңыздар, сиздерди себебиңиздерди айтат. Себебин жазып коюңуздар, мен ушундай бара албайм, кире албайм. Пожалуйста, жазып коюңуздар деп жазсаңыздар, себебин жазышат. Же болбосо по ошибке түшүп калган болсоңуздар, сиздерди реестрден чыгарып деле коюшу мүмкүн да. Ошондуктан бардык мекенештерге айтат элем, биринчи кезекте прием обращениеге кат жазып, сайттан причинасын билгенге аракет кылыңыздар да. Экинчи жагдай бул выдворение, анан депортация. Депортация выдворениянын айырмасы өтө деле чоң эмес да. Мындай кыска эле, кичинекей эле. Өтө деле чоң эмес айырмасы. Экөө тең 5 жылдан как минимум запрет болот. Алар деле сөзсүз 5 жыл запрети бүтмөйүнчө Россия территориясына кире албайт. Депортация болгондор амнистияга ийлешпейт. Дөттөр ретке ийлешет, дөт мына ийлешпейт почти что десем болот да. Уверенный айта алам, ийлешпейт. Анан реестр боюнча кечеде менде бир мындай окуя болду, ошону айтып кетейин. Мен ойлойм, ошол окуяны уксаңар силерге көпүнчө түшүнүктүү болот да. Мен мурдакы видеолорумда дагы, 2-3 видеолорумда дагы чыгарган сайын айтып атам, прием обращениеге кат жазыла, прием обращениеге кат жазыла деп. Мына ушул прием обращениеге байланыштуу менде окуя болду. Баарыңыздар кабарыңыздар бармы, астына комментарий алсыздар, мына жазылып турат, ГПХ жасоо деп. Мен ГПХ договор жасап берем. ГПХ договор деген бул договор гражданского правового характера дейт. Физлицо менен деле договор түзсө болот. Дал ушундай физлицо менен түзөм деп мага бир бала чыгып калды. Сүйлөштүк, түзбериң байке, хозяиным макул болду дедим. Хозяин квартира макул болуптур. Хорошо, документтер жөнөтүштү, бар жайында түздүм, уведомление таштадык, эртеси отказ келип атат. Отказ келгенде комментарийди окусам, иностранец находится в реестре контролируемых лиц дейт. Поэтому отказано дейт. Не принято дейт. Анан мен ошол хозяин квартирага айтты, урматтуу, давай убактың болсо, шартың болсо, ОВМге бар. ОВМге барып, ушундай бир кыргызстандык катуу менен мен гражданско правовой договор түздүм. Бирок ушундай отказ берипсиң, мунун себеби эмнеде деп сураган десем. Мен айткандай кылып айтыптыр, алар түшүндүрүп айтып берип, базадан караса, ал бала реестрге по ошибке түшүп калыптыр. Анан инспекторлор айтыптыр жанагы оруска. Ошол кыргызстанецке айтып кой, прием обращения деген МВДнын сайтынан кирип, прием обращения деген жеринен обращение жазсын МВДга, биз аны реестрден чыгарабыз дептир. Көрдүңүздөр, бул по ошибке кирген учурлар ушундайлар көп болот да. Мен жанагы оруска ыраазы болдум. Дагы бир айта турган нерсе. Анан сурадым. Сен ушунчалык кыргыз үчүн барып атасың, себеби эмнеде? Сага акча бердиби десем, жок дейт. Мурун бул кыргыз дагы мага жардам берген убагында. Көп жардам, жакшы иштерди кылган. Мен ошон үчүн бул баланы жакшы көрөм, мамилеси жакшы. Ошон үчүн мен дагы азыр бул балага жардам берип коюшум керек деп. Мен кандай кыйын болушун билип турам. Ошон үчүн мен азыр
бул балага жардам берип коеюн деп ушинтип жүгүрүп жүрөм деп айттым. Мен ичимен ошол оруска ыраазы болдум. Өзүмчө рахматымды айттым. Себеби чынында мындай учурлар редко учурайт да. Себеби бул жерде не то что булар жаман нацист орустар эмес, биз өзүбүз да жакшы мамиле кылбайбыз да кээ жердечи. Көпчүлүгүбүз диний активист болуп кетебиз. Булар капырлар, арак ичет, чак бияктыр жек көрөбүз. Башка кылабыз. Мен айтат элем, мисалы үчүн уборка кыла турган болсоңуздар, үйүндө домработник болуп иштесеңиздер, скидка кылып берип, кичине подарка берип, жакшы мамиледе болуңуздар азырчы. Мүмкүн болушунча орустар менен жакшы мамиледе болуңуздар. Ушундай сиделка болуп иштегендер, уборка кылып клиникте иштегендер, домработник болуп иштегендер, үйүндө ремонт кылгандар, кафе алмаштыргандар, сантехник кылгандар арзан кылып берип коюңуздар, жакшы мамиле кылып, жакшы мамиле түзүпчү. 4 жыл, 5 жылдан бери кылып жүргөн мындай эжелер чыкты да, бирок ошолор дагы деле жакшы мамиле түзбөстөн ошолор ГПХ түзүп бербегендер болду да. Жакшы мамиле кылсаңыздар, ГПХ договор кылбасаңыздар, сиздерге бул ГПХ договор кийинки жылда дагы Россия территориясында целый жыл жүргөнгө силерге возможность ачып берет. Жакшы мамиледе болгула булар. Мүмкүн болушта керек болсо туугандашып эле алгыла. Тууган болуп кеткиле керек. Ушундай неофициальный иштеген мекенештер көп да, ошолорго айтып жатам азыр. Мүмкүн болсо жакшы мамиледе болуп, туугандашып кеткиле керек болсо. Сиздерде ушундай жакшы адам экен, жакшы экен, кел мен жардам кылайын деп, ушул жогоруда мен айтып өткөн оруска окшоп силерге мамиле кылсын. Бул сиздердин көптөгөн проблемаңарды чечет да алдыдачы. Көптөгөн проблемаңарды. Себеби ужесточение, текшерүү, рейдтер мындан ары өтө катуу болот. Илгеркидей жүрө албайбыз. Эми бир жерге жумушка орношконуңуздарда договор бербей, уведомление бербемесе иштебей эле койгула, хоть миллион берсе дагычы. Силер депортация болосуздар, реестрге түшөсүздөр, дальше депортация болосуңар да. Формалдуу. Жана ошондой эле реестр боюнча биринчи реестрге түшкөндө перво причинасын выяснеп туруп, аны жогонго аракет кылышыңар керек. Ошол эле. Биринчи кадамыңар сайтка заявление жазасыңар, жоопту алып туруп, ошол причинаны чечсе болобу Россия территориясында, же болбойбу? Кимден сурайсыңар? Юристтерден сурайсыңар. Реестрден чыгарып берем деген юристтерден сурайсыздар. Консультация алып, эгер чыгыш мүмкүнчүлүгү жок болсо анда Кыргызстанга чыгып кетесиздер. Чыгып кетип жанагы эки жагдайга туура келбесеңиздер, эми попроще түшкөн болсоңуз печать менен. Анда кайра Россия территориясына кирип бара бересиздер. Мына ушундай реестр боюнча айта турган сөзүм. Эми жанагы экономикалык ситуация. Россияда билесиздер согуш болуп атат. Эми согушту договоренность деген нерсеси дагы узап кетти. Демек Россиянын экономикасы быйылкы жылы охлаждает деп атат. Өсүш токтойт, төмөндөйт. Анын үстүнө булар Россия бийлиги налоговый реформасы, налоговый тармагында өтө чоң өзгөрүүлөр болду дагы. Булар жеке кичи бизнести өтө чоң налогторду салып койду. НДСти 20% көтөрүп салды. Лимитти 60 миллион болчу, азыр 20 миллион кылып койду. Эмне үчүн мен айтып атам муну? Себеби биринчиден Россия территориясында кылган бизнес жүргүзгөн биздин мекендештер бар. ИП ачып, гражданствосы бар. Кичи бизнестерди иштеткендер бар. Салон красота иштеткендер бар. Wildberries иштеткендер бар. Кафе ресторандар иштеткендер бар. Сет ресторанов ачып койгондор бар. Магазиндерди ачкандар бар, торговый центрлерде точкаларды ачкандар бар. Базарда иштегендер, биздин соода саттыкта иштеген мекендештер бар. Азыркы Россия территориясында жүргүзүлүп аткан налоговый реформанын залакасы биринчи кезекте биздин ошол кичи бизнесте иштеген биздин мекендештерге тиет. Жана ошондой эле алардын колунда иштеген биздин мекендештерге. Бизге таможня союзга киргенден кийин бизге эмне жеңилдеди? Бизге документ жеңилдеди дагы биздин көптөгөн мекендештер азыр стройкада, двордо иштегендердин көбү ошол бизнесмендерде, жеке бизнестердин арасында жүрүп калышты, иштеп калышты, колдорунда иштеп калышты, кафе ресторандарда иштеп калышты. 20%га НДСтин көтөрүлүшү бул налог на добавленную стоимость да. Ресторанга картошка алып келип бирөө сата турган болсо, картошканы там тиги областтан алып келип, баягы фирма тапшыра турган фирма өзүнүн НДСин 20% кошот. Жана кафе дагы өзү үстүнө дагы 20% кошот да. 40% жанагы картошканын, бышырылган картошканын тамактын баасы көтөрүлүп атат да. Билип атасыздар, бул деген кафе ресторандарга клиенттер кирүү азаят, прибыль түшөт.
жана бул кафе ресторандардын көпчүлүгү жабылат. Менин маалыматым бар, жаңылыктардан окудум. Ростекстердин 2-3 точкалары айлык бере албай, иштегендерге, ишчилерге айлык төлөй албастан жабылып жатат. Бул ушул кече жакында болгон окуя. Бирок бул налогдор али налоговый система 20% апрелден баштап иштеп баштайт. Апрелден баштап жестко текшерүүлөр башталат, жестко кароолор башталат. Ошондуктан ИП ачып иштеп, чардандап жүргөн биздин мекендештер, бизнес ачып, таксопарк иштеген мекендештер барды. Бул налоговый режимге, налоговый баягы ставкаларга серьезно караш керек. Себеби нарушенияга штраф аябай чоң салат. Өтө чоң штраф салат. Ошондуктан мекендештерге айтып кетилем, бир аз сабыр кылабыз. Ушул налогду кантип түзөбүз, документацияны, бухгалтерияны кантип кылабыз, ошол жолдорун азыртадан издеп баштаңыздар. Бул 2026 жылдан баштап күчүнө кирди 1-январдан, бирок отчетту булар 1-квартал ошол апрелде бүткөндө ошо 1-кварталдан баштап аягында булар текшерип, отчетторду талап кыла баштайт. Ошондуктан урматтуу мекендештер, эгер бизнес ачкан мекендештер бизнесиңиздер жакшы жүрүшпөй аткан болсо, олчойгон кредитти алып туруп кайра карызга батыштын ордуна алыска карап ойлонуп көрүңүздөр, бул бизнес кетеби кетпейби. Себеби кийинки жылдары дагы бул лимит айтпадымбы 20 миллион. Бул лимит дагы 10 миллионго түшүрүшү мүмкүн да. 2027-2028 дагы ошол жаңы күчүнө кире турган этаптар бар. Ошондуктан эгер кыйын болбосо, жакшы айлык төлөгөн жумуштарга кирип алыңыздар. Бизнесиңерди жыштырып койгула, жакшы айлык төлөгөн жумуштар бар, издесек чыгат Россияда, тем более гражданствоңор бар, пропискаңар бар, үйлөрүңөр бар Москвада. Ошол жумуштарга кирип алыңыздар да, 150 миң, 200 миң айлык төлөгөн жумуштарга кирип алсаңыздар, мен ойлойм мындай жетет. Пока договорун өспөтүп, Украинада согуш аяктап, экономикалык абал кайра восстановление болгу чакты 2-3 жыл, 4 жыл убакыт өтөт. Ошол аралыкта биз кыйналып калбаш үчүн ушундай аракеттер кылышыбыз керек. Анан ушул кафе, ресторандарда, складдарда иштеген биздин жакшы иштерде иштеген биздин кыргызстандык мекендештер дагы бар. Бул налог системанын өзгөрүшү кризис ошол мекендештерге дагы тийиши мүмкүн толук. Жакшы ишиңиздер болсо, айлык төлөгөн, айлыгы жакшы иш болсо, жанагы соц обеспеченияларын төлөп аткан болсо, отпускнойлоруңарды, больничныйыңарды кошуп, андай жумушту колдон чыгарбай ошол жерде иштегенге кылыңыздар. Спорт этип, закондошуп, биз кыргыздар ушундайбыз. Ошол адаттарыбызды 2026 жыл токтотуп туралы. Себеби чынында көп ишканалар кыйналат, көп ишканалар сокращенияны жүргүзүшөт. Ошондуктан сокращенияга түшүп калбаш үчүн мекендештер силерге айтып кетейин деп турам. Жумушуңуздарды жакшы аткарып, ошол жумуштан чыкпаганга аракет кылгыла. Жумушту өзгөртүүнү 2026-ны токтотуп туруңуздар. Ошол жакшы айлык алып аткан эле болсоңуздар, ошол жумушка жармашып иштеңиздер. Ал жумуштан чыкпаңыздар. Себеби бул жыл ушул экономика жаатында Россияда оор жыл. Бул нерселерди Россиянын бийлиги осознанно кылып атат. Бул мисалы үчүн согуштан кыйналып кетип калган жок. Булардын өзүнүн тактикасы бар, өздөрүнүн мындай стратегиясы бар, саясий. Ошол саясий стратегиянын негизинде өздөрүнүн реформаларын жасап, иштерин кылып атышат. Биз эмне кылабыз? Биз буларга эч качан бир нерсени кыл деп айта албайбыз, мындай кыл деп айта албайбыз. Демек, алар кылган нерсенин баарына баш ийишибиз керек. Мен максатым ошол кыйынчылыктардын алдын алып, ушинтип айтып коюу. Бүгүнкү болуп жаткан реестр маселесини, ошол ужесточенияны мен 2 жыл, 2,5 жыл, 3 жыл мурун дагы айтканмын. Биз эми баштаганда Миглаев каналды ачып, эми баштаганыбызда ишенбесеңиздер биздин видеолорду көрсөңөр болот. Telegram каналдан айтып баштагам, башка жактан айткам, мага ишенбегендер болгон. Сахарова эми чыгып айткам, Сахаровага такыр барышпайт эле. Тең жарым кыргыздар Сахаровага барышпайт эле. Баарына айткам, Сахарова баргыла, бул это закон. Укпагандардын көбү жакында реестрге түштү. Кайра эле мага келишти сурашып консультация. Ошондуктан мекендештер, мен максатым ушундай, эми видеом анчалык эле эффект жок болсо деле көрүп коюңуздар. Жана лайк басып коюңуздар. Жана каналга подписка жасап болуп коюңуздар. Биздин Telegram каналга келиңиздер. Telegram каналда азыр жакшы мен бир проект баштагам. Кодовое слово дейт. Бизде эң көп берилген суроо, эң көп издеген маалымат бул Сахарова
жана азыркы печат маселеси боюнча болуп атат. Жана ошондой эле договор маселеси боюнча мындай кодовый слово деп койдум услуга. Биздин Telegram каналга киргениңиздерден кийин комментарийге Сахарова деп жазсаңыздар, Сахарова деп жазсаңыздар, мен сиздердин личкаңыздарга Сахаровага жетүүчү маршрут жана Сахарованын графиктери жана Сахарованын ичиндеги кылыла турган иштер, документтер, алардын графиги боюнча дагы ичиндеги отделдердин өзүнчө бир целый бир сообщение даярлап сиздерге личкаңыздарга таштайм. Жөн эле комментарийге Сахарова деп жазып койсоңуздар болду. Ошондой эле элчиликтин номерин издегендер менин Telegram каналыма киресиздер, подписаться болосуздар жана акыркы посттун астына комментировать деген жерге эле элчилик деп жазып койсоңор, мен силерге элчиликтин баардык номерлерин таштайм, контакттарын. Жана ошондой эле печат бастыргандар бар азыр. Печат бастырып барганда сөзсүз түрдө ходатайство көтөрүп барышыбыз керек. Бул обязательный нерсе. Көп жерде сурабайт, бирок бул обязательно по закону, регламентте көрсөтүлгөн нерсе да. Ишканаңыздардан ходатайство алып барсаңар. Ишканалар эмне экенин билбейт. Бланка таппай аткан болсоңуздар, менин Telegram каналыма киресиздер. Опять-таки акыркы посттун астына комментировать деген жерине бланка деп жазсаңыздар, мен силердин ишканаңыздарга ошол ходатайствонун бланкаларын жөнөтөм. Не только ишкананыкы, ал жерде сиз РФ гражданин болсоңуз, келинчегиңизге печат бастырышыңыз керек болсо, миграционный картасына, сиз да ходатайство жазышыңыз керек. Сизге үчүн да бланка бар. ГПХ түзүп берем мен көпчүлүккө да. Физлицо жанагы заказчик РФ гражданинер ходатайство бериш керек. Алар үчүн дагы бланка бар. Ошол 3-4 бланканы даярдап койгом. Сиздер бланка деп сөз жазсаңыздар эле кирип, мен сиздердин ишканаңыздарга моментте, заматта ошол ссылкаларды, бланкаларды жөнөтөм. Бланканы качан жазасыздар? Ходатайствону толтурасыздар ишкананын атынан, ишкана менен, анан көтөрүп алып барып печат бастырып бересиздер. Жана ошондой эле кызмат деген бар. Кызмат деген бул биздин платный кызматтарыбыз, мекенештер. Платный кызматтардан колдонсоңуздар, бир бөлүгү мына окшогон азыр бланка деп кодовый слово деп атпайм, проект. Окшогон проектлерге жумшалат. Окшогон нерселерге жумшалат кайра. Бир бөлүгү, конечно, өзүмүн. Ошондуктан биздин кызматтардан колдонуңуздар. Азыр перевод паспорт деп турат да. ГПХ жасап берүү деген услугаларыбыз турат. Ушул кызматыбыздардан колдонуңуздар. Опять-таки, биздин Telegram каналга кирип туруп комментарийге кызмат деп эле жазып койсоңуздар, мен силерге кайсы номерлер аркылуу кайсы кызматтарды аласыңыздар, аларды дагы личкаңыздарга жөнөтөм. Мен ойлойм, ошол сиздерге жөнөткөн личкаңыздарга жөнөтүлгөн маалыматтардын баарын Сахарова тууралуу, бланкалар тууралуу, элчилик тууралуу номерлердин баарын башка мекенештерге да таратып коюңуздар. Себеби издегендер аябай көп. Башка WhatsApp группалардан сураганда ал жака дагы ошол сообщенияларды таратып коюңуздар. Мен айтайын дегеним ушул, урматтуу мекенештер. Кийинки дагы ушундай свободный форматта кеңири кесири сүйлөшкөнчө баарыңыздар аман туруңуздар. Кыргызстанга жол сапары алгандар аман эсен жетип барыңыздар. Жана Россияга келгендер, силерге ишиңерге ийгилик, ден соолук.